сактансан гой билесиң сен төрөгөн балдар жашабайт деп айтышкан. Кететкен жетип экен операцияга чейин. Айыгып кететкенде эле тындай уйкум эмес жок да. Бас элек дагы эле 1,5 жаштан өтүп атат дагы эле бас элек. Эч бир эмнеге баланы ооруган көрүш кыйын. Он сегиз айлык бөбөк, тагырагы 1 жаш 6 айлык бөбөк бир жери ооруп сыздап кыйналып жатса, апа, менин мына жерим ооруп жатат деп айтууга тили чыга элек кези. Бүгүн дал ушул абалда турган Мухаммад инибиз менен жана анын апасы Роза айым менен таанышабыз. Күдөр автордук берүүсү, саламатсыздарбы? Роза айым жана баласы Мухаммад Баткен облусунун Өрүк сарайынын тургуну. Учурда Мухаммад 1 жаш 6 айлык, апасы 27 жашта. Мухаммад 2 айлыгынан бери кыйналып ооруп келет. Учурда кичинекей инибизге боор циррозу деген диагноз коюлуп, операциясы үчүн 50,000 АКШ доллары керектелүүдө. Мен Баткен облусунун Өрүк сарайынын тургуну болом, 27 жаштамын. Бул Мухаммад 3-чү балам. Буга чейин 2 балам чарчап калган, аларга дагы диагноз коюш алган эмес. Кыргызстан Бишкекте дагы, Ушта дагы анан бул балама дагы диагноз коё албай эми кыйналып ошол Бишкектегилер токсический гепатит дешти. Андан кийин хронический гепатит аягы келип азыр цирроз печен деп диагноз коюшкан. Ошол печени пересадка кылыш керек деп операцияга жазып беришкен. 5-6 ай болду операция жасаткыла деп ошол эме чакыруу жибергендерге. Операция Кыргызстанда жасалбайт. Билесиңер, пересадка только ошо Индия, Турция өлкөлөрүндө жасалат. Биз ошо мусулман өлкөсү деп Турцияны тандап ошол жака албарабыз деп ошол жак менен келишим түздүк. Операция баасы аябай эле кымбат, 50,000 доллар дешкен ошо пересадканы. Анан донор дагы өзүм болом. Башка эменки туура келбей, өзүм кан туура келген себептен донор дагы өзүм болом. Ушул акча жыйналып бүтсө, мартка карап ал барып операция жасатабыз. Операциянын суммасынан канча сумма топтолуп калды? Азыр ошо 40% топтолуп калды да. Ошо фонд эме IBK фонд деген ошолор 40% жыйнап койду. Анан дагы ошол спорт жабыла элек топтолуп атат. Элдер эме кылып атат. Өзүңүздүн өлчөмдү айтып берсеңиз, кыскача айтканыңыз келсе. Күйөөңүз кайсы жакта, үй бүлөңүз менен жашайсызбы? Ошо күйөөм Москвада. Анан мен аз атам үйдө төркүнүмдө жашап атам. Ошо балам төрөлгөндөн бери эле ошол жактамын. Ошо чүйгө келин болуп түшкөм. Ошол балам эми бардык балдарым негизги ооруган себебин ошо тууганчылыктан деп врачтар ошондой дешип атат, бирок так эмеси жок да. Бөлөмө турмушка чыкканмын. Ошонон деп мындай изилдебей эле толку ошого эме кылып турушуп атат, бирок бул баламда дагы канча лечение эме алдык, тууганчылыкта мындай лечение алсаңар өзгөрүш болот деди. Алар дагы бардык эмени жасап көрдүк, бирок эч кандай өзгөрүш болбой жатат да. Кайра эле күчөп ооруп эми болтот. Мухаммад азыр канча жашта? Мухаммад азыр 1 жаш 6 айлык болду. Ошол ооруганга 2 айлыгынан баштап оору баштаганда ичи шишип болгондон ошо ошко алып келгенбиз. Ошо УЗИ бардык эмелер жасагандан кийин анан билишкен ошол боор менен селезонкасы шишип размерден чоңоюп кетти деп өз ошо лечение кылышкан, бирок лечениялар баягы жаш балага күчтүүлүк кылгандан антибиотиктер кайра эле күчөп эме болуп вообще эле шишип кетти да, андан дагы беттер болуп. Анан ошо 7 айлыгында кислородго түшүп калган, реанимацияга түшүп калып ошонун ош на детский больница карай албайбыз деп ошо Бишкекке жиберишкен. Срочно Бишкекте, ошондон бери Бишкекте лечение алдык. Бишкекте ошо эме Валерия Александровна деген
оор сура чыгарып, ошол азырга чейин ошол карайт. Эми бул жакка келгенибизге октябрда келдик. Октябрдан бери бул жакта ош детский больницада ошо Алишер деген гепатолог врач карайт. Ошонун көзөмөлүндө турат, постоянно анализ тапшырат, ошо дарылардын өзгөрт азайтты, ошондой эме кылып турат ошо. Мухаммад Ош шаарынын Ош облустар аралык балдар ооруканасында дарыланып, дарыгердин көзөмөлүндө туруусу зарыл болгондуктан Ош шаарында убактылуу жашап жатканын айтты. Эч ким гарантия бере албайт да, бардыгы Кудайдан. Бирок ошол пересадка болсо мындай жеңилдейт. Канча жаш эме эрте операция кылса ошончо тез айыгат дешип атат да. Пересадкадан башка эмес жок, лечение менен эч канча убакыт кармай албайбыз. Укол, дары уколдор таасир этпей коет даже. Канча күчтүү алсаң дагы деп ошо азыр канча күн бол, бир жума болуп калды. Анталияга барып анализдерин тапшырып келгенбиз диагностикага. Кыргызстанда эмес өтпөйт деп кайра нөлдөн баштап текшеришти. Общий анализдерин, метаболический анализдер, ошо генетический анализдерге чейин тапшырып МРТ-ларга түшүп тапшырып келдик. Буюрса ошо результат 2-3 айда чыгат, ошого карап операция жасашат. Мухаммад учурда ичи чоңоюп, кээде сара да кыла албай калат. Мен аны экиден кийин араң уктатам. Түнү күнү уйкусу жок. Кыйналганын көрүп өзүм да стресске түшкөн абалым да болгон. Эки балам чарчап калса да, кайра үмүтүмдү үзбөй, Мухаммад жакшы болуусуна ар бир күн түн аракетимди жасап келемин, дейт каарманыбыздын апасы. Мен ооруганда эле корккум, ыйлагам, депрессияга түшүп калгам. Ушу эки баламдан кийин бул балам да эми кандай болот экен, жакшы болуп кетеби экен, айыгып кетеби экен, же бул дагы чарчап калабы деген ар кандай ойлор келген. Азырга чейин мана ушу эч мындай эне болуп балам эмесин көргөн жокмун. Кача ошо ооруйт, толук ооруйт, больницада, больницада оору менен күрөшүп эле келет. Лечение оору, больница мындай үйдө баладай болуп эмесин көргөн жок. Бас элек дагы эле 1.5 жаштан өтүп атат, дагы эле бас элек ошо курсак ишкенинен кыйналат, түндөр уктай албайт. Эми эне болгондон кийин чыдайсың, бирок эч бир энеге баланы ооруганын көрүш кыйын. Тем более эки баладан кийин бул балам ооругандай көтөрүш аябай эле кыйын. Күнү түн ушу мындай ооруп кыйналганда ойум ар нерсе келет, азыр эмне болуп кетет экен, жетеби экен операцияга чейин, айыгып кетеби экен деп эле мындай уйкуң эмес жок да, уктагандай болосуң. Бала канча кыйналган сайын өзүңдү өзүң эме кыласың, сурайсың Кудайдан, бирок баарыбир мындай аракет кыла эле отурган эмес жок да. Элге ошон үчүн кайрылып, канча эмелерге кайрылдым, туугандар дагы, кайын журтум эмелер каршы болду, ата энем дагы каршы болду, даже уят ушинтип сурабай эле кой, чыкпай эле кой деш. Бирок эне бала үчүн баардык нерсени жасашка аракет кылат, колунан келишинче ушу өзүм да аракет кылып атам, жакшы карап эме кылганга, билгизбегенге, каршылыктарга карабай ушу фонддорго кайрылдым, телевиденияларга кайрылып жардам сурап атам кыргыз элинен. Эртерээк операция жасатып айыгып кетсе мен дагы, балам дагы мындай жакшы эме көрсөк дейм. Канча эмелер болду, балам беременный кезимде сактансаң болбойбу, ооруганда канча сөздөрдү уктум, сактансаң болбойбу, билесиң сен төрөгөн балдар жашабайт деп айтышкан. Жүрөгү сыздап ушул балам тирүү аман эсен калсын деп уйкусу татыбай, жегени сиңбей олтурган Роза айымдын бир гана максаты Мухаммадтын айыгып кетүүсү. Ар кандай сөздөр угасың. Бардыгы Кудайдан. Ошол сөздөр үчүн дагы ушул балам айыгып кетсе экен деп сурап элге кайрылып жатам. Ушу кыргыз элинен жардам сураганга муктажмын.
Операция баасы аябай кымбат. Ошон үчүн кыргыз элинен жардам сурап атам. Өзүмдөгү каражаттар бардыгы ушул лечениялага эмизбейм. Бул баламды смес же төрөлгөндөн бери смеси дагы ошо диетиски лечебный смес болгондон кымбат. Өзүң дагы аракет кылсаң болот дегендер бар. Ушу атамдар ушу бар тапканыбызды ушу балага жумшап эме кылтабыз, бирок жетишпей атат, жетпей атат. Ошого кайра кайра да элге кайрылган дагы билесиңер оор. Бирок ушул балам ден соолугу үчүн жардам сураганга мажбурмун. Алдын ала бардыңыздарга рахмат. Бешиктеги баланы бек болоорун ким билет? Ушул моторайган Мухаммад келечекте кыргыз элинин кызматына жараган чыгаан инсандардан болушу толук ыктымал. Учурда апасы керектелүүчү 50 000 доллардын 40% топтогон. Калган 60% болжолду 2 560 000 сомду түзөт. Эгер биз 20 000 кайрымдуу инсандар болгону 128 сомдон топтогон болсок, Мухаммадтын жаркын келечегине жол ачып беребиз. Ал үчүн Роза эженин өзүнө түзмө-түз байланышсаңыздар болот. Байланыш номери 701-55-23-99 701-55-23-99 Реквизиттер Эл-карт Картанын номору 94-17-44-88-44-60-96-27 М-банк 701-55-23-99 М-банк Картанын номору 41-77-49-01-69-07-49-54 О деньги 701-55-23-99 Айыл банк картанын номуру 52-60-81-27-68-52-07-46